Индонезия Казакстандан литий жана кобальт минералдарын импорттоого ниеттенүүдө. Аталган өлкөнүн элчиси Махамат Фадржол биздин каналга берген маегинде бул багытта сүйлөшүүлөр жүрүп жатканын билдирди. Дипломат Түштүк Азия өлкөсү Казакстандын мунай газ тармагына инвестиция салууга кызыктар экенин билдирди. Учурда Казакстандын ферро эритмелери Индонезияга экспорттолуп жатат. Башкача айтканда, жеткирүү жагы жолго коюлган. Эми жаңы тоо кен өнүмдөрүн ташууга мүмкүндүк берүүчү атайын келишимге кол коюу зарыл. This month, the delegation from Indonesia, from the Ministry of Energy. Ушулайда Индонезиянын энергетика министрлиги иш сапары менен Казакстанга барды. Ошондой эле бул жаатта кызматташууга кызыктар ишкерлер келишти. Алар жергиликтүү энергетика министрлиги жана жаратылыш ресурстарына жооптуу адамдар менен жыйын өткөрүштү. Сүйлөшүүлөрдүн жыйынтыгы боюнча өз ара меморандумга кол коюп, ишти ушул жылдын аягында же келерки жылдын башында баштоо белгиленди. So with the parties who in charge in the minerals, in mineral substances. So this year and hopefully next year we will sign the MOU. Ошондой эле келерки жылдын биринчи чейрегинде эки өлкө өз ара туризм боюнча кызматташуу меморандумуна кол коюуну пландоодо. Максат эки тараптуу туристтердин агымын эки эсеге көбөйтүү. Индонезияга баруучу казакстандыктардын санын жылына 15 миңге, Казакстанга келүүчү индонезиялыктардын санын 5 миңге жеткирүү пландаштырылууда. Кызматташтыкты арттыруу максатында Алматыдан Жакартага же Бали аралдарына түз авиакаттам ачуу менен визасыз режимге кайтуу каралып жатат. To scaling up our trading turnover to $1 billion. So Биздин өлкөлөр ортосунда түз аба каттамдарын ачсак, бул эки тараптуу туристтердин агымын көбөйтүп, Индонезиядан Казакстанга импорттун көлөмүн арттырат. Маселен, Индонезиядан үй эмеректерин, кездемелерди, балык азыктарын жеткирсе болот. Ал эми казакстандык өнүмдөрдүн экспорттук дарамети жогорулайт. Мунун натыйжасында өлкөлөрүбүздүн товар жүгүртүүсүн $1 миллиард жеткирүүгө мүмкүнчүлүк түзүлөт. And the dairy product from here also. So if there is a direct flight, it is not only tourism will scaling up, but also trading also will scaling up, and also investment also scaling up. Белгилей кетсек, өткөн жылы Казакстан менен Индонезиянын ортосундагы соода жүгүртүү $700 миллион түзгөн.